Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, биздин каналыбыздын катталуучулары, саламатсыздарбы? Ассалому алейкум! Дагы бир жолу сиздерге Бишкек шаарынан жол жээгиндеги аралаш унааларды кайрадан эле сиздерге базарга чыккан бааларын көрсөтөбүз. Кайсы унаалар сатып жатат, кайсы унаалар срочно сатып жатат, баалар канча болуп атат. Эгерде сиздер жол жээгинен арзан унааны издеген болсоңуздар, биздин бул чыгарышыбызды башынан аягына чейин башка каналдарга которулбастан көрүп туруңуздар. Биз анда баштадык. Биринчи эле турган көрүп турасыздар, ак түстө 06 турат, 2001 жылы, объем 1,6, рассрочка, обмен жок экен. Баасы 100 000 сом сурап жатыптыр. 0775 61 61 82. Toyota Harrier, жылы 2001, объем 3, 10-12 расход кылат деп жазыптыр. 0508 24 02 02 деген номерге чалыңыздар. Toyota Wish, 2003, объем 1,8, 4500 доллар сурап жатыптыр. 4500 доллар, срочно деп. 0501 808 789. Toyota Wish унаасы дагы жолдун жээгинде турат, көрүп турасыздар. Биз мындан кийинки BMW 520 көрсөтөбүз. Жылы 90 экен, объем 2, срочно дейт. 0502 12 10 05 деген номерге чалыңыздар. Коробкасы механика экен. Баасы канча сурайсыз бүгүн? Алсаң, сүйлөшөбүз, байке. Биз ютубка чыгарабыз да бааларынчы. Анан сиздерден мына чалып отуруп эле баасын билишет да, анан кийин боло турганын сурашат да сиздерчи. Негизи канча табасыз? 100гө берем, брат. 100гө бересиз окончательно. Окончательно 100гө берем дейт. Биз бул жагындагы бус сапог бортовойду дагы көрсөтүп коелу. Арты мындай жасалыптыр. Бир скаттуу экен. Артынан дагы сиздерге көрсөтүп коелу. Мотору Муссонун мотору экен, 3 куб. Абалы жакшы дейт, 5 ступка. 190 миң сом сурап атам дейт. 0705 16 10 30 деген номерге чалыңыздар. Honda Odyssey, жылы 2000, объем 3, 3500 доллар. 0500 0705 16 10 30 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Daewoo Nexia Россиядан келиптир. Жылы 98, объем 1,5, 65 миң сом, срочно дейт. 0502 30 40 77 дейт. Эми булары канча алат эми? 60ка беребиз. 65 пи? 60ка беребиз деп. 60ка бересиз, а, окончательно. Окончательно 60ка беребиз дейт. Ушул Nexia'ны издегендер болсо, көрүңүздөр. Volkswagen Passat B5 универсал ак түстө турат, 2001, 2,3 объем, баасы келишимдүү экен. 0773 80 01 33 деген номерге чалыңыздар. Mazda 6, 2005 жылы, объем 1,8, 3700 доллар сурап жатыптыр. 0703 88 84 43 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде дагы бир значок Россиядан келиптир. Транзит номеринде турат. Пробеги 318 миң километр жүрүптүр. Жылы 95, объем 3,2, 160 миң сом дейт. Караңыздар, продаю срочно дейт. 0707 720 702 деген номерге чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Артынан дагы сиздерге көрсөтүп коеюн ушул. Биз бул жактагы кийинки унааларды дагы көрсөтөлү. Hyundai Solaris унаасын дагы сурагандар көп болду. Анан жол жээгинде бар экен. Жылы 2014 экен, пробеги 290 миңби же 29 миң жүрүптү экен, а? Пробеги канча экен? Пробег 2900. А, 2900. Коробкасы механика, объем 1,4. 7000 доллар сурайсызбы? А, сизге 0707 96 70 48 деп. Ага, Нормальный болду, добрый болду, күндө болсун. Ага, келбейсизби, мындай сүйлөшөлү, канчага бересиз муну? Сиз деген сурагандар көп болот да мунунчу. 6га берем. 6га бересизби? Окончательно. Мындай жасала турган жерлери барбы? А, Жасала турган жерлери барбы? Вложение барбы? Вложение жок, майда шүйдө бампер сампер эле. Бул азыр Косметика эле, косметика эле, башка эч нерсе. Транзит номерде турат азыр, э? Транзит номерде сразу оформление, ким алса, ошого оформление болот. Сиздерде ушуну сурагандар көп болот да, ушу толук маалыматты кантип алсак болот? Мисалы, сизден бир клиент сатып ала турган болсо, кандай документ сиз өткөрүп бересиз агачы? Ал Сразу эле ого кыргыз номер алат, тек паспорт алат. Ошондой эле болот, а? Ошого өспөй турук да өзүбүзгө. Кайра өзгөртүп алгандан кийин ого өткүзүп жүрөмбү? Сразу хозяинга өтөт. Сразу өткөрүп бересиз, Ошого а? жазылат. Булары 6000 доллар болобу? Я. Булар 6000 болобу? 0707 96 70 48ге чалып, мындай Solaris унаасын көрүңүздөр, ак түстө турат. Мынагында Toyota Винно унаасы да турат, караңыздар. Объем 2,5. Брат, сатылып атты экен бул. Канча экен бул? 3,3 деп атам. 3300 сурап атасыз. Же болорбу? Булар 3-2. 3-2 болот, а? Жылы кайсы булар? 98. 98, объем 2-5 булар, э? Телефон номериңиз жок экен, айтып койбойсузбу? 0704 93 68 88. 93 68 88 деген номерге чалып, артынан дагы көрсөтүп коелучу. Ошо Toyota Винно унаасындагы сураган мекендештер көп болот, көрүп коюңуздар. Бул жагында көрүп турасыздар, BMW 525 кузовундагы унаа турат. Муну дагы көрсөтүп коелу. Жылы 96 экен, объем 2-5, 180 миң сом. Кандай экен? 180 миң сом экен. 0702 59 54 31 деп. Боло турган канча болот экен сизге? Болушу 180. Болушу 180 нет, мына жол жээгинде турат. Honda Odyssey жылы 2002, 2-3, 4500 доллар, 0555 20 80 59 деген номерге салып сүйлөшүп бериңиздер. Үстүндө даяр багажник дагы коюлуптур. А бул жагында болсо көрүп турасыздар, Toyota Gaia унаасы, 205 пробег, жылы 2002, 2 объем, 250 миң сомго. Ушундай арзаныраак унааны издегендер болсо, көрүңүздөр, 0500 02 01 97 деген номерге чалыңыздар дагы сүйлөшүп көрүңүздөр. Ээси ичинде турат экен, азыр ички салондорун дагы көрөбүз. Ака, мунун боло турган канча болот экен? 220, 230. 220, 230 болот боло турган. Вложение барбы, жокпу вложение? Иә. Жасала турган жерлери барбы? Жок. Айдаш керек только. Только айдаш керек, э? Только айдаш керек дейт. Артынан дагы көрсөтүп коелу. Мына биз бул жагындагы Mercedes Benz унаасын көрсөтөбүз. Жылы 93 экен, объем 1.8, 140 миң сом. 0778 04 14 14 деген номерге чалыңыздар. Бул жагында Honda Step Wagon Spada үлгүсүндөгү унаа турат. Ушул унааны дагы азыр сиздерге көрсөтүп кетебиз. Жылы 2004, 2004, 2 объем, 6500 доллар, 0702 12 37 29 дейт. Пробеги 170 миң жүрүптүр. Honda Step Wagon Spada унаасы дейт. Ака, канча достор эми? Канчага бересиздер боло турганын? 6,5. 6,5. Бул ошондо документтери кандай, жакшы элеби? Жакшы. Өзүңдөрдө. Жасала турган жерлери барбы? Бар, могул жеринде бар андай. Артында, э? Эмнесин жасаш керек ошондо? Ана көрүнүп турат. А, бампер жактабы? Жок, могул жер карасаңыз, анан кийин. А, ушул жерин жасаш керек, э? Ушул жерин жасаш керек. Ооба. Ошондо Полный баягы бүт комплектация. вложениялар менен, майда чүйдөлөр менен ушуну 6,5га бересизби? 6,5 болот. Же андан ашып бересизби? Жок. Боло турган ошондо, да? Пробег канча ошондо? 170. 170. Пробег 170 дейт. Аны азыр артынан дагы көрсөтөлү. Көрүп коюңуздар. Биз кийинки азыр унааларды көрсөтөбүз. Гольф 2ни көрсөтөбүз. Жылы 89, объем 1.8 экен, 120 миң сом. 0707 70 93 43 деген номерге чалып, Гольф 2ни дагы көрсөңүздөр болот экен, объем 1.8. Деу Ланус жылы 98, объем 1.5, 100 миң сом дейт. 0773 61 69 78 деген номерге чалыңыздар. Кызыл түстө турат. Жолдун жээгинде. Бул жерде дагы транзит номерине Деу Nexia унаасы 2010, объем 1.5, 150 миң сом суралыптыр. Ички салондору мына көрсөтүп коелу. Канча болуп атат? Азыр бул жерде ээси дагы бар экен. Ака, боло турган канча болот мунун? 130. 130 миң сом болот дейт. Жакшы Nexia экен бирок. Audi B4 унаасы, объем 2.3, 140 миң сом дейт. 0703 07 67 87, коробкасы механика, коз, титан дискада турат. Ээси болгондо биз азыр боло турган баасын дагы сурап билмекпиз. Бул жерде дагы бир сары түстө Nexia турат. Жылы 2008, объем 1.6, 135 миң сом, 0709 80 56 32 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде көрүп турасыздар, күмүш түстө оң рулдуу Volkswagen Polo унаасы дагы арзан сатылып жатыптыр. Жылы 2000 экен, объем 1.4, өтө экономичный, шаар ичинде дегенге, шаар ичинде айдаганга деген өтө экономичный машиналардын бирөөсү. Көрүп турасыздар, коробкасы автомат. Азыр ээси дагы биздин жаныбызда турат. Азыр толук маалымат алабыз. Жасала турган жерлери барбы, боло турганы канча болот? Ака, айтпайсызбы? Кандай вложениялар бар, эмнесин жасаш керек? Вложениясы жок. 140 миң сурап атабыз. Аябай эле экономичный да. 5-6 литр эле ичет шаар ичиндечи. Шунда боло турган канча бересиз эми? 100, 135 миңге. 135ке бересиз. Боло турган. Ооба. Мотор май расход кылбайбы? Мотор от замены до замены болот. Канча миң километр алмаштырып турасың майына? 8000ди алмаштырам. 8000де. Биз анда дагы ички салондоруна ушу көрсөтүп коелу. Негизи 135 миңге мындай сонун унааны табыш кыйын негизи. Базардын ичине кирсеңиздер, мисалы, Honda Fit, Toyota Is унааларыны 240 миңге дагы табыш кыйын. Ал бул жерде болсо 135 миңге берем деп атат. Сиздер шашылыңыздар, ушундай жол жээгинен арзан унааны табыш кыйын. Эке, номериңизди айтыңыз эми. 0500 0500 800 095. 800 095. Сиз базардан сырткары кайсы күндөрү кайсы жерде болосуз? Дордой районунда болом, ошо Ак Босогодо жашайбыз. Ак Босогодо. Сиздер, мисалы, көрөм деп баргандар болсо, кайсы жерге барса болот? Ак Босого, ошо Дордойдун тарабы, любой жерден алса, объездной жактан. Объездной жактан, э? Түшүнүктүү анда, биз анда кийинки унааларды көрсөтөлү. Toyota Corolla 2006 экен жылы, объем 1.4, 4500 доллар сураныптыр. Башка унааларга да алмашышы мүмкүн экен. Же болбосо Toyota Wish унаасына обмен кылам дейт. 0706 25 55 00 деген номерге чалып, Toyota Corolla седан унаасын дагы көрсөңүздөр болот экен. Коробкасы механика. Бул жерде көрүп турасыздар, ак түстүү Daewoo Nexia унаасы. Daewoo Nexia 2, жылы 2010, объем 1.5, мотор, коробка, ходовой абалы жакшы дейт. 155 миң сом суралыптыр негизи. 0772 61 73 64 деген номерге чалып, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот экен. Биз ушул унааны көрсөтүү менен жыйынтыктайбыз. Биз сиздерге базардын ичиндеги унааларды көрсөтөбүз. Биз сиздерге жол жээгиндеги срочно сатам, ошондой эле күнүмдүк көрүнүштөгү сатылып аткан унааларды бааларын чагылдырдык. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Биз сиздер үчүн дагы деле улантабыз.